Өлкө боюнча коронавирустан айыгып чыккандардын саны күндөн-күнгө арып барат. Бүгүн дагы борбордогу ооруканалардан жана медициналык мекемелерден айыгып чыккандар бар. Биз азыр борбордогу республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында турабыз. Бул жакта дагы 6 бейтап ооруну жеңип чыгып, үйлөрүнө чыгып жатат. Эми алар 14 күн үйүндө обочолонуп, саламаттыгын чыңдашат. 60 жаштагы Айдар Жумабаев коронавирустан айыгып үйүнө баратат. Айдын башында өпкөсүнүн сол тарабы кагынып, борбордогу стационарлардын биринде дарыланган. Бирок жумушка чыккандан кийин кайрадан жугуштуу тумоого чалдыгып, кайра өпкөсүнүн эки тарабы тең жабыркаган. Ооруканада толук бир апта жатып дарыланды. Эми үй карантининде болуп, дарылануусун улантат. Айдын башында 12-лерде. Бирок стационарны лечение кылгам да, анан жакшы болуп чыккам, айдын күчтүү дарыларды. Анан резко жумушка чыгып кеттирим, дни далечился. Медиктердин эмгегине баарыбыз айтабыз таажим деп. Рахмат. Күнү түн иштеп ушулар алып калды. Республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасынан соңку бир күндө дагы 6 бейтап сакайып чыкты. Дарыгерлер билдиргендей, акыркы бир күндө коронавируска чалдыккан 3 гана адам кабыл алынды. Бир ай мурда бул көрсөткүч 15 эсе көп болгон. На сегодняшний день у нас находится на стационарном лечении 57 больных. Бүгүнкү күндө ооруканада жалпы 57 бейтап дарыланып жатат. Ал эми 6 айыгып чыкты. Жандандыруу бөлүмүндө 7 бейтап оор абалда жатат. Ошол эле учурда Ош шаардык клиникалык ооруканасынан да коронавирусту жеңип чыккандар бар. Мында акыркы 24 саат ичинде 5 бейтап сакайып үйлөрүнө чыгарылды. Айыгып чыккандар жарандарга үйдө болуп санитардык талаптарды так аткарууну сунуштады. Муну вирустардан этият болуңуздар, үйдөн чыкпаңыздар, өзүңөрдө өзүңөр жакшы карасаңыздар, ал өзүңөр үчүн. Медиктерге жардам, и өзүңөрдүн ден соолугуңар үчүн да жардам. Адышке менен келдим. Кудайга шүгүр, мана врачлар. Дем алганым кыйындап, 10 августта ооруканага келип түшкөм. Азыр Кудайга шүгүр, жакшымын. Бул жерде иштеген бардык дарыгерлерге ыраазычылык билдирем. Орукка кетти ушул болсун. Ишиңиздерге ийгиликтер болсун. Кудайым өзү берген ооруга өзү шыпаасын берсин. Элибиз аман болсун, калк ичинде сиздер аман болуңуздар. Ош шаардык клиникалык оорукасынын обсервацияларында жаткан бейтаптардын саны 51. Акыркы бир суткада жаткырылган бейтаптардын саны 6. Ооруканадан айыгып чыккандардын саны 5. Каза болгондор жок. Оорулуулардын саны өткөн айларга салыштырмалуу кыйла төмөндөдү дешет ак халатчандар. Мындан улам жагдай жеңилдеди деп эле санитардык талаптарды аткарууну эстен чыгарбашы керектигин да эскертишет. Аруке Амирдинова, Бексултан Курманбек улу, Ала-Тоо 24.